Күндүн жылуулугунун таасири аркылуу көлдөрдөгү, дарыялардагы, деңиздердеги, океандардагы суулар бууланып, бууга айланышат. Буу абдан жеңил, ошондуктан өйдө көтөрүлө алышат. Жерден канча өйдө көтөрүлсө, ошончо аба муздак болот. Жерден өтө бийик көтөрүлгөндө буулар кайра майда тамчыларга айланат. Алар топтолушуп, булутту пайда кылышат. Суунун тамчылары абдан майда, ошондуктан абада көтөрүлө алышат. Эгер аба жылуу болсо, булуттар бууланып, жок болушат. Эгер суук болсо, тамчылар топтолушуп, көлөмү чоңоюп, булутту пайда кылат. Мындай тамчылар оор болуп, жерге түшөт, жамгыр жаайт.